Оштогу балдардын жугуштуу оорулар ооруканасында капиталдык ремонттун башталганына дээрлик жарым жыл болгон. Бирок эми гана 30% жумуш жасалган. Анткени 8 миллион сомго бааланган курулушка 500 миң сом гана каражат бөлүнүп, калган акча республикалык бюджеттен которулбай турат. Ага ылайык ремонт иши солгун жүрүүдө. Суусуну где-то бир айда коюп түштү. Мынау немесин да мына 20 күн отоплениянын 20 күндөн бери коюп атышат. Мына айнектерин демонтажын бир 10 күн 15 күн кылышты. Эми пластик айнектерин да мына бир аптада коюп түштү. Ремонт иши август айында башталып кечеңдеген. Оорукананын жетекчилиги кыш айында имаратты пайдаланып калабыз деп пландашкан. Бирок кезегинде бүткөрө албагандыктан оору күчөгөн учурда бейтаптардын батпай жатышы түйшүккө алып келген. Мындан улам тендер өткөндө имаратты жаңылоодо же курууда оорукана экенин эске алып, андан соң талапты күчөтүү керек экенин айтышат. Бирок эми биз үчүн бир жыл деген узак. Себеби биз ойлогонбуз бир 4-5 айдын ичинде бүтүрүп, эп сезонго байланыштуу жумушту баштайбыз дегенбиз. Тилек каршандай болуп калды. Калабыз болгон эмес. Болгон эмес. Аны кийин договорун алып келгенде көрүп атпайсызбы? Договорун кайсыл убакытта алып келдиңиз? Договорун где-то бир айдан кийин алып келген да. Ошондо көрүп атабыз. Что 20-нчы жылдын августуна милдеттенме алган. Тендер өткөргөн капиталдык курулуш департаменти болсо күнөөнү ооруканага оодарууда, анткени кечеңдеп жатышына акча каражатынын жоктугун себеп кылышат. Мындан улам курулуш компаниясы каржылыктан өксүү болбосо эле убагында бүтөөрүн белгилейт. Жок, алар билишкен. Бул жерде чындыгында ошол корпусту биз бошотпой турса да болмок. Негизичи булар дисизне макулдуксуз жок эле ошол корпусту өзөрүнүн баягы составты толугу менен без содержания айдап жүрүштүр булар администрациясы. Бул жерден дисизне түшүнбөсү болуп калыптыр. Өзү негизи бошотпой туруш керек эле. Булар өздөрү макулдуксуз жок бошотуп коюшкан да чындыгындачы. Жугуштуу оорулар мекемесине кайрылган бейтаптын көптүгүнөн балдарды областтык балдар ооруканасына жөнөтүүгө аргасыз болушкан. Бирок мында деле маселе чечилди деп айтууга болбойт. Анткени 60 орунга ылайыкташкан жайда оорулуулар 2 эсе көбөйгөн. Шаардык оорукананын ремонт болуп калгандыгына байланыштуу быйыл кайрылуу көп, аябай көп болду. Аларда дагы азыр иштеп атат, жаңы бир убактылуу бир мекемеге кирип иштеп атышат. Бирок алардыкы өзү вспышка көп болгондугуна байланыштуу баары бир бизге көп кайрылып атат да. Өзүнүн таасирин тийгизип атат алар дагы ремонту бизге таасир тийип атат да. Сасык тумоо күчөгөн мезгилде оорукананын 90 орундуу имараты минтип курулуш ишине байланып жатат. Балдардын жугуштуу оорулар стационары мындай курч кырдаалдан башка имараттардын жардамы менен абалдан чыгууда. Оңдоп түзөө ишине дагы 7 миллион сом акча бөлүнгөндө гана аягына чыгат. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары.